Күндөр өтөт, братчик, айрым. Кандай көтүң? Живую эле. Тартмактан тарт нахуй. Э, аке, колуңан эмне келет э? Колуманбы сенин көтүңө, блядь, да нерсе керек. Бля, көрөбүз э. Формага ишенбе. Эмне болду? Анда турбай эле койбойлу жерге. Э, ачпай эле кой э. Ачпай эле кой. Фильтрациялык постто турган ыктыярчыларды уят сөздөр менен сөккөн милиционердин өздүгү аныкталды. Бул тууралуу бүгүн, 17-апрелде, Жалал Абад облустук милициясынын басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка караганда, окуя 14-апрель күнү болжол менен саат 8дер чамаларында Токтогул районунун Кара Суу айылында болгон. Окуя боюнча Жалал Абад облустук ички иштер бөлүмүнүн ички коопсуздук кызматы тарабынан кызматтык иликтөө жүргүзүлгөн. Анын жыйынтыгында түзүмдүн жетекчисинин буйругу менен Токтогул райондук ички иштер бөлүмүнүн Терек Суу аймактык милиция бөлүмчөсүнүн нөөмөтчү инспектору ээлеген кызматынан төмөндөтүү менен бошотулду. Ага катар эле Терек Суу аймактык милиция бөлүмчөсүнүн башчысына жана Токтогул райондук ички иштер бөлүмүнүн жетекчилигине тартиптик жазалар жарыяланды, деп жазылат маалыматта. Буга чейин постто турган ыктыярчыларды балит сөздөр менен сөккөн милиция кызматкеринин видеосу интернетке тараган. Репортер KG. Э, жаныш, сөгүнбө. Долбоеб нахуй. Коюп коюңуз буяка. Пропуска барбы? Пропуска барбы? Натишка, блядь. Пропуска барбы? Э, каякта пропуск? Эмне айбансыңарбы? Кандай? Мен эмне, ойноп жүрөмбү же кой кайтарганы кетип атамбы? Жок, ойноп алсаңыз да, барбы, пропуска керек. Гос жумуш иштейм деп машинаны. Котогон гос жумушу. А силер гос жумушта эмессизби? Силер гос жумушта эмессиңерби? Силер гос жумушта эмессиңерби? Э, мындай логикаң барбы, блядь? Кандай барбы? Сөгүнбөй сүйлөгүлө. Нормальный отношение кылбайсызбы, аке? Э, анан эмне, силерге жалдырайынбы? Мен сага айтып атам, ачып кой деп. Кара Суу рекламасына кетет азыр. Общий группага кетет. Түшүнгөндө мен сага эмне, ойноп атамбы? Түшүнүксүз же бир граждан качан болсом бир жөн. Жок, Жүр пропуска. нахуй телефонуңду. Пропуска керек. Мен тартканга эме укуктуумун. Жан, тийбе, жаке, тийбе. Өзүнөн кетип атабы, болду, тийбе. Э, мындай соозуңарбы? Биз айыл өкмөттөн келген буйрукту аткарып атабыз. А мен эмне, блядь, Кара Сууда буйрукту чыгарып алып өзүм келдик дейсиңби же бекерчиликтен? Кимдин буйругу менен келатасыңар силер? Форма кийгенде делечи, биз деле көрүп атабыз форма кийип турганыңызды. А токтоткондон кийин пропуска сурадыкпы? Э, каякта пропуска, өзүң ойлосоң? Жок, ошону жакшынакай эле айтпайсызбы? Жетирбей. Иштеген жерден бериш керек да пропусканы. Э, мындай түшүнсөңөр, мен айыл өкмөт иштесем бир жөн, форма турат го. Мен азыр сабак Жок. постко турам, блядь. Айыл өкмөт эмес, бейте эме дагы эмес. Бейте пропуска керек. Баарыбызга мыйзам бирдей да, туурабы? Мыйзам баарыбызга бирдей да. Жанды чыгарбачы. Жок, жанды чыгарып, биздин де Жанды чыгарбачы. бейте ойногонубуздан турган жокпуз да. Алып коеюн. Салсаң Каныбекке. Э, Каныбек эмес, тиги айыл өкмөт акимиңе чал, блядь. Анда мындан.